Кыргыз эмес кыргызды жыдыткандар, кылым кескен тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийип, каада салтын калкынын унуткандар. Амансыңарбы, сүйүктүү окуучуларым! Силер менен Жапарбай кызы Нурила, Ош шаарындагы №50 Пайыз Жапарович Нышанов атындагы мектеп гимназиясынын тарых мугалими. Бүгүн Кыргызстан тарыхы өтөбүз. Сабагыбызды баштаардан мурда жагымдуу маанай түзүп алалы. Адамгерчилиги бийик, эмгеги элге сиңген жана өмүрү өрнөк инсандарыбызды бир карап алалы. Алар биздин бүгүнкү сабагыбызга өзгөчө дем берет деп ишенем. Сабактын темасы: Кыргызстандын демократияга карай өнүгүү жолундагы татаал үч ашуу. Сабактын максаты: 2002-жылдын 17-мартындагы Ак-Суу окуялары, 2005-жылдын март жана 2010-жылдын апрель окуялары Кыргызстандын тарыхында эң зор үч ашуу экендиги жөнүндө маалымат аласыңар. Маалыматты түрдүү булактардан издей аласыңар. 21-кылымдын алгачкы 10 жылдыктарындагы демократиялык жолго багытталган Кыргызстандагы болуп өткөн окуяларды анализдеп, салыштырасыңар. Негизги түшүнүктөр: революция, ыңкылап, демократия жана төңкөрүш. Кыргызстан өзүнүн эгемендик кыска тарыхында коммунисттик идеологияга негизделген советтик тоталитардык өлкөдөн рынокко жана демократияга негизделген заманбап өлкөгө трансформациялануу жараянын баштан кечирип келе жатат. Трансформациялануу процесси аяктай элек. Бул жолдо жалпысынан коомдук өнүгүүдө процесс болгону менен, экономикалык көрсөткүчтө, мамлекеттин бекемдигинде, өлкөнүн биримдигинде, калктын жашоо деңгээлинде төмөндөү баштан кечирилген. Трансформацияланууну тездетүү, аны секирик менен ылдамдатуу максатында Ак-Суу окуясы, 2005 жана 2010-жылдардагы олуттуу саясий актылар болуп өттү. Революция деген терминди эсибизге түшүрүп алабыз. Революция француз тилинен алынган. Анын мааниси түп тамыры менен өзгөртүү, бир сапаттан экинчи сапатка секирик менен өтүү болуп саналат. Ал коомдун, аң сезимдин жана жаратылыштын диалектикалык өнүгүүсүнүн эң маанилүү мыйзам ченемдүүлүгүнүн иш жүзүндө көрүнүшү. Албетте, революциялар тарыхый окуя катары кокустан эле пайда боло калбайт. Алардын пайда болушу акырындык менен революцияга алып келүүчү өбөлгөлөр бышылып жетилиш керек. Бир катар себептердин натыйжасында революциялык кризис чыңалат, андан соң революциялык кырдаал түзүлөт жана кайсыл бир себептерден улам келип чыккан шылтоонун натыйжасында революциялык акт ишке ашат. Революциялык кырдаал бул революция болоор алдындагы кыска мезгилде процессти революцияга алып келүүчү белгилерди айтабыз. Ал белгилер төмөндөгүлөр: төмөнкүлөрдүн мурдагыдай жашай албай, ал эми жогоркулардын мурдагыдай башкара албай калышы, эл массасынын жакырдануусунун адаттан тыш төмөндөп кетиши жана алардын бийликке болгон нааразычылыгынын укмуштуудай күчөшү, эл массасынын оппозициячыл күчтөрдүн активдүүлүгүнүн жогорулашы жана бийликтин аларга карата болгон репрессиясынын катаалдашы эсептелинет. Эгемендүү Кыргызстандын тарыхында саясий жактан орчундуу орунду ээлеп, бурулуш жасаган бул Ак-Суу окуясы эсептелинет. Ал март жана апрель окуяларынын келип чыгыш себеби же алардын алгачкы баскычы болуп саналат. Ак-Суу окуясы эгемендүү Кыргызстандын тарыхындагы ири бурулуштарга жол салган окуя болуп, өзүнүн кийинки мамлекеттик башкаруу системасындагы кризиске карата коомчулуктун нааразычылыгын ачык туюндурган, элдик бийликтин күчүн көрсөткөн окуя болуп саналат. Ак-Суу окуясынын негизги себеби Үзөңгү кууштун Кытайга сатылып кетишинен улам чыккан. 17-мартта куралсыз демонстрацияга тартип коргоо органдары ок чыгарган, алты киши мерт кетип, кийин аларды колдоп ачарчылыкка чыккан дагы бир жаран көз жумган. Эгемендүүлүк жылдарынын тарыхында эң эле эсте калаарлык окуя — март жана апрель окуялары. Ал бир революциянын эки баскычы болуп эсептелет. Албетте, ар кандай тарыхый окуяны баалоо ал окуя биротоло аяктап, андан ары 5-10 жыл өткөндөн кийин гана аткарылышы логикалык жактан туура деп эсептелинет. Март, апрель окуяларынын келип чыгуу себептери. 2002-жылдын Ак Суу окуясы, 2004-жылкы кеч күздөгү жана кыш айларындагы парламенттик шайлоодогу мыйзам бузуулар 2005-жылдын март окуясына, ал эми Максим Бакиевдин Сайриге келиши, тарифтик көтөрүүлөр 2010-жылдын апрель окуяларынын келип чыгуу себептери болгон. Кыргыз коомчулугу салыштырмалуу кыска убакыт аралыгында эки жолу мамлекеттик бийликти алмаштырууга жетишти. Бирок мындай алмаштыруу кандай аталаары коомчулук арасында дагы деле талаш тартышты туудуруп келет. 2005-жылдын март айындагы жана 2010-жылдын 7-апрели улуттун тагдырына кайсыл бир өлчөмдө чечүүчү таасирин тийгизген тарыхый окуя катары кабыл алынып, ал окуялар революциялардын ичинен түстүү деп аталган тибинин бир формасына кирерин белгилеп жүрүшөт. Түстүү революцияларды италиялык коммунист партиясынын негиздөөчүсү Грамши тарабынан иштелип чыккан. Анын негизги өзгөчөлүктөрү: жарандык согуштун жоктугу, таптык күрөштүн жоктугу, өлкөнүн калкынын оппозицияда турган белгилүү бир тобу тарабынан уюштурулуп же колдоо таап жасалгандыгы, кансыздыгы, салыштырмалуу тынчтыгы менен айырмаланат. Жибек революциясынын түпкү мааниси өлкөнүн өтө активдүү, чакан азчылыгынын коллективдүү аракети менен мурунку тоталитардык режимдин, анын ичинде коммунисттик режимдин революция жасагандардын пайдасына жумшак, жеңил өткөрүп берүүсүнө байланышкан. Бул кудум жибек сымал деген маанини берет. Ушул өңүттөн алып караганда, 2005-жылдын 24-мартындагы болуп өткөн окуяны, анда өлкөнүн экс президенти Роза Отунбаеванын революциялык демонстрацияга колуна жоогазын кармап чыккандыгына байланыштуу жоогазын революциясы аталып калган. Бул жерде ошол демонстрацияга чыккан элдердин жоогазынды символ катары алып жүргөндүгүн көрсөк болот. Албетте, 2005-жылдын 24-мартындагы жана 7-апрелиндеги окуяларды тарыхый баалоодо биз тарых илимдеринин доктору, профессор Ташмамбет Кененсариевдин төмөндөгү үч принцибин эске алабыз. Биринчиден, ар кандай тагдыр чечүүчү окуя кеминде 5 жылдан кийин гана тарыхый жактан салыштырмалуу тагыраак бааланат. Экинчиден, мындай окуяларды баалоодо учурда өлкөнүн саясий бийлигинде турган адамдардын инсандык атына жана кызматына жамынып, ошол жетекчилердин ой пикирине гана таазим кылуу туура эмес, анда тарыхый окуя бир тараптуу гана бааланып калат. Үчүнчүдөн, ар кандай тарыхый окуянын жактоочулары жана каршылаштары болот. Мындай окуяларды жалпы коомчулуктун ичиндеги ой пикирлердин түрдүү палитрасын изилдеп, анын ичинде өлкөнү социалдык экономикалык прогресске, өлкөнүн бүтүндүгүн жана коопсуздугун камсыз кылууга багытталган элементтерди биринчи орунга коюу менен баалоо зарыл. Кыргызстанда болуп өткөн 2005 жана 2010-жылдагы түстүү революцияларынын бир катар өзгөчөлүктөрүнө таянуу менен аларды элдик инкылап деп атоо туура болот. Анткени араб термини инкылоб мааниси жагынан коомдун жана адамдын руханий тулку боюнун бир сапаттан экинчи сапатка өтүүсүн, өзгөрүүсүн түшүндүрөт. Мисал катары айтып өтсөк, Кыргызстандын тарыхында 1920-жылдары Октябрь революциясын Октябрь инкылабы деп аташкандыгы бар. Бул жерде Кыргызстандагы 2005-жылдын 24-мартындагы жана 2010-жылдын 7-апрелиндеги кыргыз жоогазын революцияларынын негизги мазмуну бул руханий жана дене бойлук маңызда жаңы баскычка көтөрүлгөндүгүн белгилөөгө болот. Бул аталыш теорияга да, практикага да туура келет. 2005-жылдын 24-мартындагы жана 2010-жылдын апрель революциялары түпкү мааниси, формасы, өбөлгөлөрү жана себептери жагынан бири бирине окшош. Алардын айырмасы: 2005-жылкы ыңкылап революциялык кырдаалдын конкреттүүрөөк жана курчураак болгондугу менен, ал эми кандуулугу жана катаалдыгы менен 2010-жылдагы окуя бири биринен айырмаланат. Бул эки окуяны изилдөөдө 2005- жана 2010-жылдардагы кыргыз түстүү революцияларынын тарыхын, анын өбөлгөлөрүн, себептерин, шылтоолорун изилдөөдө биз негизинен төмөндөгүдөй белгилерди эске алышыбыз керек. Өбөлгөлөрүн айтууда төмөндөгүдөй факторлорду эске алабыз: конституциялык кризис фактору, социалдык экономикалык, аймактык, уруулук кландык, советтик тоталитардык жана ислам фактору, наркотрафикалык жана кылмыш дүйнө факторун эске алабыз. Ал эми себептерин айтууда өлкөнүн калкынын экономикалык жашоо деңгээлинин олуттуу төмөндөп кетиши, өлкөнүн калкынын белгилүү бир бөлүгүнүн маргиналдашуусу, мамлекеттик бийликтин бир адамдын колуна топтолушу, башкарууда уруулук трайбалисттик белгинин күч алышы жана башка факторлорду эске алышыбыз керек. Жана Кыргызстандагы болуп өткөн Жибек революциясынын негизги белгилери: 1985-жылдагы горбачевдук кайра куруу жылдарына такалат. Бул жерде советтик системанын түп тамырынан бери жоготпой туруп, акырындык менен рынокко өтүү жана демократиянын белгилерин алып келүү же болбосо Кытайдын коомдук өнүгүү моделине жакындоо Жибек революциясынын негизги өбөлгөсү болгон. Андан аркы окуялар Жибек революциясынын улантышына себеп болгон. Мына ушундай жагдайлардын натыйжасында айтылган ой пикирлер бир бетке эмес экенин, ал турсун бири бирине карама каршы келген кескин баалардын бар экендиги Кыргызстандын саясий турмушунун дагы деле бир калыпка түшө электигин билдирет, саясий идеологиянын жоктугун билдирип турат. Жана 2005, 2010-жылдагы окуяларды изилдөө бул, албетте, келечекте дагы да болсо тереңирээк изилденет деп ишенем. Бул окуялар эч убакта эстен чыккыс, ар убак эскерилип, эсине келтирилип туруучу улуу сабак катары жүрөктөрдөн түнөк тапса демекчимин. Тарых бул адам баласын акыл эске чакырып, өткөндөн өрнөк алдырып, келечекке туура жол көрсөтүп туруучу эскерткич. Өткөндөн сабак албасаң, тарых сени кайра кайра жазалайт. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Кийинки сабакта жолукканга чейин.